ата бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз-Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Бибира Кыдыралиева 1927 жылы төрөлгөн. Улуу Атан мекендик согуш мезгилинде тылда иштеген. Бибира Кыдыралиева 1937-38 жылдардагы саясий репрессиянын курмандыктары көмүлгөн ата бейит мемориалдык комплексинин ордун аныктоого чоң салым кошкон. Сиз келип бергениңиз үчүн чоң рахмат айтабыз. Адегенде сиздин ата энеңиз жана бала чагыңыз жана өзүңүздүн үй бүлөңүз тууралуу кеп кылып берсеңиз. Рахмат. Мен эми башынан баштасам туура болот го. Мусулман калкында ата текти айтыш керек. Уругум кушчу. Кушчулар талаштан илгери келти орусу болчу экен, орусча тиф деген. Кырылып баратканда талаш менен Карабалтанын ортосунда ашын ашып, азыркы Карабалта Телман калкосуна келип отуруктушкан экен. 1918 жылы гражданский согуш болуп жаткан учур экен. Чоң энем мына азыркы Байтык айылынын Кашкасуу айылында жашаган таякелер эжесин чоң атам алган экен. Катуу ооруганынан төрөп атып каза болуп калат апасы. 16 жашка чыгып калган экен атам. Төрөлгөн баланы таякелер алып, таякенин 18 чыккан баласынын ордуна атам 16 чыккан баланы гражданский согушка жөнөтүп ийет. Атам аяктан аман эсен келсе, атасы да каза болуп калыптыр. Анан таякелерине келип учурашып, аман эсен келдим деп келсе, баягы энеси төрөгөн иниси 3 жашар болуп калган экен. Таякелер уятынан куда түшүп апамды мына Байтык айылынан үйлөндүп, инисин алдына өңөрүп, анан атамды жөнөтүшөт Карабалтадагы Телман айылы азыркы. Баргандан кийин совет мамлекети орношуп, анча мынча өзү казакча жакшы сүйлөгөн, анан араб тилинде мен чоң атам чоң молдо калпа болгон киши экен. 10 аталаш бир туугандарын чогултуп алып, азыркы Карабалтадагы чек ара ат коюп, ар жагы Казакстан, бер жагы Гүрпүлдөк Чалдыбардын жанынан 10 киши бирип, ар телдин председатели болуп өзү уюштуруп жаткан учурда апам катып ооруп калат. Мен 27 жылы төрөлгөн экенмин, 2.5 жаш болгондон кийин экинчи сиңдимди төрөп калат.
баяк жерден көрөлбөгөн туугандарыбы, айылдаштарыбы артелдин сегизөө үчүн казактарга урдап сатып ийет. Аңгыча кырман басып отурганда апамдагы тиф болуп ооруп келти деп коет. Айласы кетип бир жолдош баласы чуркап келет. Түрмөсү камыштан ооруп боолап үстү жабылбаган кайыңды да түрмө кылып жазап алды, жанына отургузуп койгонда келет жолдош баласы. Жеңем өлгөн жатат. Улуу кызың Бибира бир жеңем багып атат. Кичүү кызың 15 күн болгон, аны бирөө багып атат. Сени төрт күнүнө жеткир деп жатышат туугандар деп келет. Барганча суранып балекеттиби, жазолдон түскө отурайын деп чыгып алып, кайыңдык менен күрпүлдөктүн ортосу кичинекей эле жер, барса бир атты караваны кошуп, апам эси үчү билбей аткан экен, мени салып, сиңдимди салып, ошо караватадан бөксө жол менен азыркы байтык айылы төркүн апамдын ап келсе, туугандары ыйлап сыкташып, түрмөңө бара бер, жакшы болуп калат, айыктырабыз, өлбөйт катының деп апамдын ага туугандары багып калат. Эмне болсо да эми барып кызыл аскердеги апамдын эжесинин күйөөсү болуш болуп иштеп турган киши экен, ага келип саламдашып кетейин десе кичинекей кагаз берет. Эй Алкан, сен түрмөдөн кутулдуң, казактарды кармады, сегиз өгүзүңдү сатып алган, кырманыңдын баары ордунда, мына бошотулдуң дегенден кийин сүйүнүп барбай калат. Бул 30-чу жылдар экен. Атам тууганына тарынып, жана антип артелин тияка бияка дырылдатышкандан байлар анан жумуш истеп шөргөлө кала берейин, кыздарым да чоңойсун, аялы мамамын эсен жакшы болсун деген ой менен ылай куюп кирпич жасап аткан жерде иштеп атат деген имиш-имиш тугат дагы 30-чу жылы ушул КГБнын домоттугунун коттедждерин салганга топурак ийлеп, кирпич куюп бышырып шөрдө калат. Кирпич куюп биткенден кийин 31-чү жылдын күз айларында этаждарды куруп үйлөрдү салып, анан заведующийлар айтат, Алкан кетпе, балдарың баары чоңоет, тамак бар, бизге сторож болуп кал, жайкысын рабочий бол, дагы бир орус чал кемпирди кошуп беребиз, алар торопой баксын чочко. Сен тоо канаттуу куштар бак, баягы келген эс алган кызматчыларга столовойдо тамак аш керек болот деп көксөк тиктирип, пияз, капуста, картошка ошо менен 30-чу жылдан ошол домоттукта кала бердик. 37-чү жылы кичинекей балакес атам эмнегедир эле кайгыланып ошентип көрсө, Кыдыраалынын иниси Иманалы деген киши чоң атамдын иниси каза болуп, ошондон 2 жетим бала калган экен. Иманалиев Шадыкан деген 4 класс билими менен азыркы Көлдөгү Темировка айылына секретарь райком кылып жиберген экен. 37-чү жылы эл душманы деп ошо байкемди да камаптыр. Ыйлап сыктап эле жүргөнүнө караганда көрсө, түрмөгө тамак апарса Иманалиев деген жок, этап болуп айдалып кеткен деп жооп алып жүргөн экен. Анан 38-чү жыл келип калды. Күз айлары бизде заведующий болуп иштеп жүргөн немис киши бар эле. Келип алып үй бүлөсү менен жайында эс алганда Эмма Отто деген кызы бар, баласы эркек бала, Эмма деген кызы менен сиңдим экөөбүз ойноп жүрүп немисче орусча тилди жакшы сүйлөчү элек. Ошол немис агай атама айтып кетиптир, Алкан, жашыруун иш чоң согуш болот, балаңды да алат, өзүңдү да алат,
Катынбалдарын талаада калбасын, бул жерди жабабыз. Ошон үчүн калкоско кирип алдым. Андан мурун жанагы жашыруун сырдын болуп калганы кыш айлары эле 38-жылы. Ушунча 30-жылдан бери эс ала элексиңер, жакын жерге барып, бир аттык чана менен үйлөңдү. Досуңа барып, туугандарыңа жеткирип, анан малыңды эшикке чыгарып, киргизип тургун деп айткан экен. Бул кыш ай, ноябрь айы. Бизди Кашкасу айылга атам менен бирге гражданский согушка катышкан Аяш атаныкына жеткирди. 5-чи ноябрдан 10 чейин ошо жерде жашадык. Биз менен жашаган Кабыльникова деген кемпир чал, Володя деген кичинекей небереси бар эле, аларды токмокко жөнөтүптүр. Атам күндө келип, малды эшикке чыгарып, чөп сарын салып, канаттуу куштарга жем берип, кайра кетет. Күгүмдө келип, кайра киргизип кетирген учур. Жанагы ыйлап жүргөн кесеги ошол экен да. Эниси түрмөдө жатса, ошол жерде жатабы деп. Биз Кашкасуудан 10-чу ноябрда келатып, баягы жакшымба ойногон кирпич заводдун чатыры жок, камыш менен жабылган. Атаман сурадым, ата, завод кайда кеткен, биз кайда ойнойбуз деп. Кызым, калың бороон чапкын болуп, шамал болуп, чатырын алып кетиптир деген гана сөз уктум. Андан кийин бирден арыш өтпөй эле ошол жактан аябай жаман жыт келди. Биздин иттер улуйт. Кабыльниковдордун кандай бар эле алар улуйт. Апам уй саап, сүттү бышырып бизге чирет. Эшикти кала кис менен жапты, терезелерди бекитти, анча болбоду. Кыш айлары февраль болуп калган. Ошол бая кирпич заводдун үстүнөн радугалар чыгып аткан кесек экен. Атам кирип келип, апамдын аты Жийдекүл, жикеш чыгышкы, чыгышкы, куран окуйлук деди. Биз жабыла чыктык, сиңдим экөөбүз. Чыксак, ошол заводдун үстүнөн шоола чыгып аткан экен, кызыл тазыл болуп. Кийин окуганда түшүндүм, сөөк күйүп, фосфор болуп атканын. Атам акырын билгизбей ыйлап көз жашын төгүп, иним өлгөн экен, болду, күйдү сөөгү деген ойдо болгон экен. Апам билбейт, биз да билбейбиз эмне болгонун. Баягы чатырын алды менен жүргөнбүз да. 38-жылы өтүп, 39-жылы май айда Иманалиев Шадыкан бай экен. Ичи бойуна бүткөн аялдай болуп, шишип көпкөн, түрмөдөн бошонуп келсе болобу? Эл чогулуп, чоң апамдын төркүнү, апам төркүнү койсой бата кылып, ыйлашып көрүшүп атат. Көрсө байкен байкуш эл душманы деп кошого мылыптыр. Аны кийин билдик да, ошо байкен чыгып келгенден кийин атам айтты. Бирок азыркы Токтогул Лагниянканын бурчунда чоң түрмө болор эле. Эки палатурка машине менен атып кийин касылганда айтылды. Баштарына төрт көзөнөк, эки көзөнөк өлүктү салып алып, азыркы Белинский деп койчубуз, проспект Мир менен азыркы таш жол жок, Орто Сайдан өтүп чоң таштын ортоңку жолу кыргыздар жашашчы. Аны менен Айдоо менен Таштөбө айылынын акыркы көчөсү кыргыз көчөсү, аны менен бурушта чоң атамдын инисинин атамдын карындашы жашар эле. Ошол жерде чатыры жүгөрүнүн паясы менен жабылган экен. Бул эмнелер деле тартып атат деп билгизбей караңгыда машиненин угуп чыкса, палатурка машиненин үстү аппак бир кестеме менен жабылган, тегеретер солдат отурган, экинчи машине кара бирдеме менен жабылган тегеретте аскер,
Воронцовканың бүн шығыс жағы жол мүнен жүрі атып, ұшол азырқа табейт, домоттықтың қатташқан жолына өйді қарай өткенде алдыңқы фарасынан қаяқа тартып атқанын бая жезді көрет. Анкені ал жылдарда электролампылық жоқ, а домоттықта болса, кешке 8-9 қараңда жаңағы трактор Беларусьтың жіптін тартып қойшылы тұртылдап жүріп кетші, дивизоғы тұрарылы, мемделі барып, сеңдімделі барып, жүйін тартып қойшық, свет болшы. Бұл емне ташып, емне қойғанын ешкім білбейді. Сельсоветтерді шоғылтып алып, машинен нүйін ұққанда, итіңерді арып айлап, ешке шықпайсыңар деген приказ берген бе, емне қылған, ішіғылып ел білбейді. Машин емне тартып атқанын, емне жүріп атқанын ешкім білбейді. Жанағы неміс күші келіп, 39-шы жылы қызың чоңайып қалды, шүкілге алыс, екінші қызыңды шүкілге барады. Таштөбөгө адыр-адырды ашып барат, колхозга кирип ал, чоң согуш болот, балаңды да алат, өзүңдү да алат, анткени өзүң участник гражданский война деп айткан экен. Айткандай эле байкем старший лейтенант болуп иштеп жүргөн воинский часта азыр ал жердин баары этажный үй болду, Токтогул менен Лагменко көчөсүнүн алдында. Жығаш үйлер менен байорустардың түнуке менен жабылған жерінде Фрунзеде комиссариаттар тұрарлы өшерді сұлыш бағылшы. Соғыш башталғанда 41-ші жылы атамды алып кетті. Байкемді алып кетті, күзінде Акчабырда атамды сен гражданский соғышқа қатышқан екенсің, старшина деген намың бар екен, соғышқа барасың деп атамды алып кетті. Ошо менен байкем мен атамның ортасы 3 ай болды. Байкем 43-ші жылы без вести пропавший деген повесткасын алдық, жоқ деп. Атам болса 41-ші жылдан 45-ші жылғы бүзгі Октябрьға жері дайынсыз. Висла дариясын кечип баратканда ок тийип, өпкөсүнүн оң жагынын жармысы сол жагынын учун алып, кабыргасын аралап, оңурткасы талкаланбай, Берлинский госпиталда калып, экинчи группа инвалид болуп келди. Ошентип жылдар өттү. 13 жашымда согуш башталган, колхозда иштеп жүрүп, апам ооруп, колхозда жер касып, буудай ооруп, орок менен кырманда иштеп, өгүз арамы менен 10 кыз бир макар чалыбыз аркабызда колхоздун кырманынан азыркы элеватор мясокомбинат ун чыгарган жерге түнгүсү 2-де чыксак 4-тө жетерлик лаборант аял кыйкырып кыргыздарга бошоткулат таразаны. Освободитесь, девочки приехали деп буудай тартып жүрүп, ошол 5 жылда иштеп жүрүп, тылда иштеген деп медаль алдым. Азыр мына төшүмдөгү медалдар участник тыловой во время войны деп сыйланган мына медалдарым. Ошо менен атама аман-эсен келип, колхозду иштеп, инвалид. Кечириңиз, жылдар өтүп, колхоз эле кат ооруп калды. 73-чү жылы. 73-чү жылы өлдү, бирок ошо 73-чү жылга жери баягы заводтун үстүн аралап, кой ошол домоттук чекистер салган жер. Алтыла эме лыжный база болду, жетсат болду, пионер база болду, тебелеп өтүп жүрүштү. Аркы бетинен чөп бөлгөндө
Араткенде, береткенде, там отрагалып, бая заводының жанына Куран оқу өтерілі. Шейттер жататты. Бірок қайсы шейт, емне шейтін білбедім. 73 жылы қаты орып, көсі өлерін білген ғо, қаны аққан болып кетіптір, рак, белый кров деп. Төртеусті чақырып алып, қызым бүкен, мойныма жүк қылып кетіп атам. Сен білесің, заводты, баяғы дөңді, баяғы ойнаған, жашыма ойнаған заводты. Ошо жерде қырғыстың қаймағы жатады, жақсы заман келсе, айтқым балам деп. Мен жүк күліп, алып кетпейін тегі дүйінеге. Бечара кішілер бейгіні, балдары, қыздары, туғандары, қайырды жатады өлігі деп, үйліп, постып, жүргендірі. Айталбадым, заман қиын болды, тұқымыз қырылып кетпесін дедім. Байқа жақсы заман келгенде айтпалам. Мақұлдығы алып, атамын айтқан аманатын сақтап жүріп, 53 жыл көтердім. 89 жылы язва жылудык деген ору болып, өлеріме көзім жеткенден кейін газеттерге статьялар шығады. Шыңғыс Айтматовтың кітебін оқысам, атамдың сөгі қайда жатқанын білмеймін деп арман қылып жасқан екен. Айтысқа мүмкін емес, ішенеуі ішенбеуі. Көзім жұмылбайды, күндіз ұқтай алмаймын, түнгісін ұқтай алмаймын. Бір жолы түнгісін ұқтап кеткен екенмін, ешіктің алдында ақ кепін көр олған кішілер. Мезгіл жетті, айтар мезгіл жетті, айтқын деген құлама ұғылғандай болды, оған кетсен таң атып қалған екен. Бегалиев деген доктор науқ бұл же, кандидат науқ бұл бала газетке жасқан екен. Тисмес мінен Айтматов, Арабаев, Есен Аманов ұшылардың бары өлді. Өлігі тауылбайды, қайда кенім білбейді деп. Ағышыға телефон салсам, ішенбеді. Айлам кетіп, кімге айтсам, вечерінің Фрунзеға шыққан кісілікке статьяларға, КГБ-ның есігін түрттім қаншасын, жауап қой есікті. Қал жыраба, кел жыраба, қайдан білесің деген түрткін сөз тұрдықтым. Қиналып, айлам кетіп, өліп қалсам, қантып айтам. Бұл Хрущевтің ұшырында айтышқа болып өді, Брежневтің ұшыры. Құдайыл жалғап, Горбачевтің ұшыры келгеннен кейін, свобода слова болып қалған ұшыр, еме өлсім өлі, еме өлі деп. Ертемінен күсін сүт жоқ, Проспект Мирге барып, сүт алып, нан алып, чай қайнатып ішейін деп, тамақ өтпейді. Кел атып, бір жашай алға жолып қалдым, өтікшіге мұғын ұрды дайындап кірген екен. Балдарының батынкелерін таман түшкен алып кетейін деп кірсем, неверелерің бар ол соққанға бір 13-15 сон берсеңі соққытам, кетшінде чет тілден сабақ берем деп қалды. Анан ойланып тұрып, айтым, неверелерім оқса, кімдер деп, сөмелі Айтматовна Асқары менде оқыған, ұлы баласы да менде оқыған дей бастан, ана, ұшының телефонын бері аласыпы десем, жоқ, емне айтылыңыз, мен айтайын деді, жоқ, мен анда телефон бермесеңіз десем, сіз беріңіз деді, телефонды бердім. Үйге келіп сүт пұшырып чай қайнап атқанда ешік шырылдады, ешікте кірсем болау деп бір жас жігіт тұрады. Ойладым, бұл емнеге кірсем болау, қайдағы қонақ деді, милиция десем формасы гражданский. Кірсем болады, кіріңіз дедім. Пальтом чечейін деді, чечіңіз дедім, чай қайнап қалды. Көрсе ошол жанағы келін барып Қырғыз университетінде. Ем айтсам, жасырым ес,
Болот Абдрахманов кыгыбыда иштеп, ошо жерде иштер менен жүргөн экен, ошого айттыр, бир кемпирге жолуктум, чоң сыр бар деди деп телефонду бере салыптыр. Анан отургусуп подъездде кимдер жашайт, мугалимдер жашайбы, профессорлор жашайбы, четтен келген кишилер жашайбы деп суроо бере баштады. Кыргызстан ата-бабадан алган салт бар. Антты нант иштешкенде сырды эч ким билбейт, эки гана киши билет. Эсиме ошо түштү дагы, нанды тиштеп, чайдан бири уртап тиштеген нанымды колуна кармасам, Болот Абдрахманов алып, сырды каталсаңыз, мына мунан тиштеп алам дедим, тиштеди, чай ичти. Айта берип, Атабейттен ушул сырларын ыйлай берип, эсиме оп, муунуп калганымда чуркап барып, согап келип, бетимди жууп, суу ичирип, барып келелик апа деди. Эки дүйнөдө ыраазымын Болот Абдрахмановго. Каспай койсо эмне кылат элем. Кышында декабрь айында машина менен барып, жашаган жерлеримди, коттеджларды баарын көргөздүм, ишенбеди. Жазда келелик деди, жазда бардык. Кайра дагы аябай толтура кызылга кызкылдактарды жылып алып, отура калып ошол жерге Куран окуп, анан келе бердим. Өзү баягы актап, воинский часка барып, солдаттарды алып, 30 жылы археолог болуш деген Масляков деген мугалимди алып, казып, тегерете казыктарды кагып, 2 метрден кол кармашып алып, 4 бурчка 4 казык кагып, каза баштайт. Каза баштаганда археолог айтат балдарга орусча, сокур чычкан бар, курут дейт орус. Чуңкур болсо ошо жерди каскыла, болбосо каспагыла деп. Бир солдат бала орус казып эле айтат, ой-ой-ой, яма, яма дейт, чуңкур, чуңкур дегенде барып, эки күрөк топурак алганда адамдын башы чыгат, желкесинен атып, чекесинен чыккан октун орду, көзөнөк. Мына ошондон баштап казып, Болот Абдрахманов өзү баштап манжаларды, жиликтерди, чыккан кашык табактарды, кийимдеринен калган күйүп чиригендердин ар бирсин колу менен кармап, өзүнүн акчасына коробка сатып алып, ар бир буюмду бөлүп, бирок кагылайын аман жүр. Ошонун баарын кагып, тиздеп, тазалап, кайра көмүдү да мени көлдүк кемпир экен, ысык көлдү, өлүп калган кемпир жок деп газетке чыгып, 4 октябрь 1991 жыл. Анын аялы менен Кырымга жөнөтүп, ооруп калды да, жытка. Аны да чакырган жок, кайра көмүдү. Мени да чакырган. Мен туугандарым, апам төркүндөрү, атам төркүндөрү бирге иштешкен, колхозду бирге иштешкен. Ызычу, тирүү эмес, өлгөн турбайсың, барсыңбы дешип. Бул албетте балким кимдир бирөөнүн туура эмес ойлору. Аман эсен жүрөм, мына Кудай өмүр берген экен. Болот Абдрахманов, экөөңүздөр канча жолу каздыңыздар ушунду? Кышында барсаңыз тоңуп калыптыр. 90-жыл бул, э? Анан 91-жылы майда бардыңыздар, экинчи жолу. Жанагы сиңдим каза болуп, 6 айлык бала калган. Ал бала 3-1 тууган, улуусу 11-де, өлгөн бала 9-да, 6.5 жаш, 3 эркегин кошо багып чоңойттум. Окуп, 10-ду бүтүрүп, художественный училищени бүтүргөндөн кийин Москвага жакшы окуган үчүн окууга кетип, 3-курстан
Атасы тажик, енесі өзбечка, атасы доктор, наук, профессор кишекен. Түрілген бала, алты айлық болғанды, алып келіп тұштап кетелік деп келішкен екен. Баяғы баланы алып қалып, қайры оқысына кетерде, атасы қаза болып қалды. 22 шыққан жана сіңлімнен ортаншы бала. Ата ажыран. Түпкі атауыз Қаратай Батыр деген болған манасының ұшырында ұрымдап түпкі чоң атауызын атын қойдық осы. Төрелген баланы. Атын Қаратай. Тажик, өзбек, қырғыздарды біріктіріп туған қылсын деп. Сол бала 6 айлық болғанда атасынан ажырап. Анан 5 жасынға чейін алып келіп жүрдім 5-ші класстан. Өйді қарай Ташкент денесімен жүрді. Осы 5 жасар баланы жазында жана май айында Абдырахманов апа барып келбейлік пе деді, барса баралық деп, баяғы баланы Ташкенден алып келдім іле. Қошы машинесіне салып, Атабейітке бардық. Тегерете басып қарап, баяғы жерді көргөзсем түп-түс болып қалған екен. Болат Абдырахманов Ишенбей, Ишенеев, оператор бір баланы алып алған екен, жолдош баласы. Бирок кечирип коюңуздар, ал дөө бузулуп түп-түз жер болуп калган экен. Кыскалдак терип жүрүп жана оператор бала Болот дагы, мен дагы, жанагы кичинекей небере балам дагы баккан сиңдимдин баласын гүлдү алып, мен отура калып Куран окуп ошол жерди болжоп туруп қарап тұрып қалғанымызда баяғы Қаратай кішінеке чұрқап баратып алдынан екі кірпіш табы алып тұр. Орысша, өзбекше, қырғызша чала сөйлейді. Екі кірпіштің жартысын бір қолына, бір кірпіштің жартысын оң қолына қармап, маға қарап қиқырды. Опажан, опажан, мұны қарайын, ертіям кірпіш. Мүніқарен яңы жерпіш блок деп. Абдырахманов бұлат чұрқап барып, айланып кетейін, алтыным алтыным давай суда деп, пакетті алып, бая жарты кірпіш. 35-36 жылдарда бұшылған кірпіштің жарымысын. Экспертиза қалып барса, айтыптыр бұл десвітіна, ұшы жылдарда бұшылған кірпіш екен деп. А тігі блокты тұштап, баяғын алып, емі қамданыш керек болған екен, Асанқұлов Жұмабекке кіріп министрге, мау кірпіш табылып атып тұр, ұшындай болды десе, сен жер қасқыс дедім біле, еміне келе чұрқап жүресің деп, тура мес сөздер сөйленіп, баламаға нанды іштеп, ант бергеннен кейін қиналып, өзінің міндетін қолына алып, археологты алып, воинский часқа барып, солдат алып, өз жанынан ақшаға тамекі алып, нан алып, су алып, төрт қасықты алып қағышып, анан археолог айтады. Егер деле чұңқыр болса, құрот соқыр шыққан. Ошарды қазыш керек десе, бір солдат, ой-ой-ой, яма-яма дейді, қасып, екі күрек алғанда кішінің басы шығады. Желкесінен атып, маңдайынан шыққан көзенегі бар. Ошол күнден бастап, июн айынан, 91. Июл айына чейін, өзінің мойнына жүктеп, бечара, Болат Абдырахманов қағылайын, қазып 138 кішінің сүйегі шығып, коробкаларды сатып алып, бөліп, баш сүйегі
жиликтерді, манжаларын сөгін салып, тазалап шотка менен, солдаттар менен. Воинский частын қайырдекені сұрайлекмін, өкініп жүрем барып, рахмат айтышқа. Солдаттардың воинский частына барып өзі. Фляга менен түшкі тамағын, тамекісін, рахмат, орыста болса, діліменен беріліп, баяғыларды тамақтандырыптыр. Бұл болса, коробкада ақша тұратта. Ұшынтып, майдың 15-нен июльға чейін қазылып, ағыс ойында қайра көмі болғанда, Москвада ғық әчіпі болып, үзучі болғаннан, елге айтылып, ел біліп, дүңгіріп, атшан, аравачан, жө, тегерете солдаттарды алып барып, қойып, қазып, ар бір коробкаға толтырып, қайра көміде, мені чақырвай, Абдрахмановты курортқа жіберіп, ел көмді келден айлын соғылады. Сіз қатышпай қалдыңыз ба, қайра көмігі? Жоқ, мен өл көгін кемпірмін да, көлдік кемпір түріміз деп. Ешкім айтқан жоқ? Төртінші октябр газетті көтірсіңір табасыңар. Төртінші апрел қырғыз туысы. 91-ші жыл. Мен өлген кемпірмін де. Анан кейін тірі өкенімді ел қойбайды да. Телевизорға шақырышқан екен, кешірім сұрайым. Мен тура мес айттым, Жұмағұл Асанқұлов телевизияға журналистке жылдыз деген қыз звонит етті. Апа, келіп беріңіз Асанқұлов, кешірім сұрайым телевизорды ел ұқсында атады. Бармайын дедім. Мен өлген күшімін. Мен үшімнен телевизорға бар, ақтанып елге. Мен түрімін деп көргөскенім ұят. Тура мес іште. Мені адам баласы тұрғын. Атам мен енем тарбия берген. Совет мамлекет тарбия алған. 30 жыл член партия болдым. Член бюро горкома оз, район оз советі. Екі диплом бар. Партияны, ЦК партияның алдында 2,5 жылғы партийный школды біттім. Высший партия, профсоюзный школы Ленинградта оқыдым. Мен өзімді өзім баққан кейін, ай-ай күшімін. Екі диплом бар. Беш тілде сөйлей алам. Орысша, украинша, қазақша, өзбекше, татарша. Енді шымен, емнем кем? Мен елден қайры сұрағанды күшемесмін. Андан бері мұна айтқаныма 25-ші жылға кетті. Мені қайсы күнім үшін ешқандай сый жоқ. Қайсы күнім үшін? Тырнақтай 13 жасар кесегім, атам инвалид екінші группа болып келді, ағам келбей қалды. Іштеп тапқан мұна мұна медалдарым. Еч болса льгота қылып, газға, суға, светке көп керек емес. Пенсияма кішіне салып қойса. Сіз бала шағыңызға біраз қайырылып кетелі, ошол жерде ойнағанды. Мешті көргенсіз де, жаңағы өліктер ташталған меш. Біз жүрді жасағанда жаңағы немістен отты Емма деген қысыменен жасымба қойнып, ұшын печкаға осынан ішіне кіріп аламыз, себебі үсті решетка, чатыры қамыштан жасыма қойнып орлық. Ұшын неміс кішінің қысыменен баласымен ойнап жүріп, сіңдімді мен дағы немісше абден жақсы үйрендік. Аншамынша білем, ұныттым, бірақ білем. Бірақ Алжирде кейін пионер лагерлеп, лыжный база қылып, енді мемлекеттер тевелешті. Бізден бөлек ешкім қалған жоқ. Бір еле аман сіңдімді қасы алып қалды. Менден кейін төрелген. Атамға сауылды. 63 жылы енем, 10 жылдан кейін атам өлді. Анам мұна үшін түп жаңғыз қалып,
айтышта қорқыныш. Атам өзі айтқан аманаты тұқымызды қырып салбасын дегенде анықташ керек болды. Бірақ арбағынан айланайын 138 кішінің арбағы қолдып, мына 89-тың тамағын ішіп жүрем. Көп жашаңыз. Эми сиз ойноп жүргөндө ошол жерге дачага барган жогорку партиялык кызматкерлерди көргөнүңүз эсиңиздеби? Мисалы Абдрахманов, Озбеков. Жабык болчу. Себеби ошончо жылдан эч бир кыргыздар эс алган жок. Бүт орустар жабык запрет зона. Апамдын төркүнү, атамдын төркүнү, туугандар, тааныштар эч кандай киришке мүмкүн эмес. Кыштын күнү кар жааганда апам төркүндөрү, атам төркүндөрү келишчү. Апам төркүнү Байтек айыл, атам төркүнү Карабалта Талаш. Кабыльников деген орус кемпир чал өлүп калышты, бечалар Володя чоңоюп каза болуп калды. Ошол эки гана түтүн билчүбүз. Себеби жабык. НКВД-нын кызматкерлери үчүн дача э? Менин билишимче КГБ-нын кишилери, чекисттер. Анда НКВД, ГПУ деген атак кылган милициялар барчу эмес. Ал жерде милициянын эч кандай аймысы жок. Бүт орустар. Балдары менен барышат, кыздар, эркек балдары ойнорго керек. Ошол жайдын күнү аркы бетте битеге деген чөп болот кыргыздар. Жайында деле сыйгаланып кетет да. Кышында тепкен чаналарды алып алып, ошол орустун балдары, кыздары менен ойноп чана тепчүбүз. А жанагы немис киши эмне кызмат аткарчу? Немис кишилер согуш болгондо кетип калышты, кайда калганы белгисиз. Ал ошо дачада иштейт беле. Согуш баштаган немис болду да. Бирок дагы бир иш ошончо жылы 36 жылдан 39 жылга жери поворус кыргызча жакшы сүйлөгөн КГБда иштеген персиян киши эле. Иран киши бизге боороруп бышкан тамактарды чочко жешет дорустар. Баягы торпоктун эти, койдун этин шашлык кылат. Столовойдон чарага салып алып келип көрүнбөй. Алар эс алып атканда эшикти ачаш деп мени жумшар эле. Бир ачаш эшикти. Чарага эттеп келип халат короп. Персиян киши узун бойлуу, кыргызча жакшы сүйлөгөн. Бирок кышкысын тоонун боорун көсөп музду толтуруп ошол экинчи кышка чейин 3-4 катар гана эричи чөп саман салып муздаткыч турар эле. Бүт момпосу, конфет, балантөлөн, эттер, чочконун эмелерин баары ошонун ичинде турар эле да. Ичкиликтер. Ал үйдө машина менен тартып келет. Журкан төшөктөрдүн белиосун ошол немис киши алып келет шаардан. Апам болсо кашилянша деп жана шешептерди которгон. Орус кемпир болсо пол жуйт, чалы болсо чочка кармайт. Атам болсо огородко пияз, картошко, сабиз бирдемелерди апам өкөтүгөт. Жайында май айынын аягында кеминден бир айгыр үйүр 24 дээни алып келет, боз үй тигилет, кымыз кылышат апам менен атам. Ошо орустар кымыз ишет. Бир кыргыз келип кымыз эмес эчтеке ичкен жок. Ай, эки башка үй бар беле? Ооба, себеби биз үчүн өзүбүзчө үй, орус кемпир чалга өзүнчө үй. Эс алчулар үчүн? Этаж эмес, эгер барып көрсөңөр болот. Өзүндө коттежи бир катар, столовой бир катар, кийин кирпичтерин жаңыртып, узартып салышкан экен. Азыр бар. Ошол апам атам учурунда алма, өрүк, алмурут тигип, терек, кара жыгач тиккендин баары тең
қартайып, анжамын жағалыптыр. Ағадағы атам балчелек қармады, үш фляга толтыра бал тұрарледі, столовойға чоңдыр үшін. Балчелек атам қармады. Уйду осы апам сады, столовойға сүт. Чочқан тұрып ойы орыстар қылды. Тамақтайар, бекер, май айдан Ағыстың 20-сына жер ес алышат, анан кейін өз өз қалағыз, ошыңдан кейін орыстарға да, кембіршалға туғандар келет бізге дағы. Қышында? Күзден баштап. Күзден баштап. Бірақ, қалқостың башқармасы Клипичев Василий Иванович деген геде келіп, дұңыттың баш жерінде кейін төрт кіші қолғармасы жәте тұрған қарағашқа үш қырып, анан атам, бір өтелік арақты, черт бұрттап қойшы, бір өтелікі бір шөтек батқан. Ошаны баштыққа салып, мен ташып жүрдім. Себебі анда арақ күшті, бұдайдан шығарған арақтар ғой. Кейін жанағын еміз келіп, ауқан, чоң соғыш бұлыт, балаңды далат, сені далып кетет, балдарың талада қалат. Клипачевқа сөйлесіп, қалқосқа кіріп, үй салып, 39-ші жыл атам жанталасып, апам төркін атам төркіндер келіп үй салып, жана қалқосқа қалған осы болды. Бізден бөле ешкім білген жоқ соғыс боларын. Қайсы айылда қалқос? 39-ші жылы. Ошаннан бастап Воронцовкада шықтым. Воронцовкаға көшіп кеттіңіздер. Воронцовканың ішінде бит орыс, анан украинстер жашасы жазыр, қырғызда шыққанды бір түтін қырғыз біз болдық. Атам менен байкем армияға кеткенде мен қалқос істеп, анам мынау медальдарды алдым да. Апам орыс болды. 39 жылы көшіп кеттіңіздер, дачадан? Дачадан жапты да, жаптан жанағын деп қалқосқа кіріп үй салады. Кейін атам 45-ші жылы октябрьда келді. Осы ойдан инвалид бойынша көз жұмды. Ноябрь 38-ден кейін 39 жыл қайсы айға чейін жашадыңыздар? Осы жерде біз де 39 жыл. Жайға чейін, е? Осы 39 августқа чейін жасадық та. Осы ноябрь айынан кейінгі жылдың августына чейін чоң соғыс болады деп анан жауап атқан осыда. Атама шығырап кетіп. Чоң соғыс болады. Еми 39 жылы жай келді. 38 жылы ноябрьда көмді, сөйіктерді. Анан 39 жылы жаз келді, жай келді. Ошондо ешкім ес алған жоқ та. Ал жер жабық бойдан тұрды да, ешкім кірбейді. Мұрдағы дай болған жоқ. Ешкім, ешкім. Аннан кейін анан 39 жылымыз 40 жылдан бері анан аяққа пионер, лығы қылышты. Лыжа. Лыжный база қылышты, детсад қылышты. Мау Суворовское училище бар, ес алып, баяғы дөм түп-түс болып қалып атпайды. Баяғы мештің үсті? Баяғы мештің орды. Түп-түс жер. Ешкім білбейді, ешкім дайынсыз. Репрессияланғандар балдары сізден малымат сұрап келішті бе? Емі мен телевизорда сөйледім, газеттерде сөйледім. Рахмат Айтматовтың үй білесі елгесі болып, өзі келген жоқ. Герес деген бірінші аялы болып, Люса деген қарындаш. Қарындашын үйіне кечірім сұрап, ұшыл Айтматов ұққан үшін өлдіген бір болып атты. Кечірім сұрашты, қой сойып. Бүтті Айтматов тұқымы чоғылды да. Үйіне шақырыштыңыз. Атасының туғандары чай беріп, кечірім сұрашты. Сіз көп жашаңыз, бұдан арқы өміріңіз ұзын болсын, сізге шыңден солық алайбыз. Чоң рахмат.